Ассаламу алейкум. Кандайсың, досум, жакшыбы? Жакшы. Салам алейкум, как? Эмне болуп атат, досум? Эмне отурасың бул жерде, түшүнбөй атам мен. Же эшик жабылбайт, же ордунан жылбайт. Отурам да узамайт. Туугандар, Ауди келди, Ауди. Көрсөңөр болот, Ауди. Мына автомат, праворуль автомат, мына кузовун көргөзүп коюңуздар. Богатый эмес. Дейин десем, болду, эй, болду. Бул коңкорулган эмес, бул лактар өчүп калган, туугандар. Так, мына арткы жагын деле көрсөңөр болот. Полный электропакет экен. Короче, досум, булучу мондай экен. Д-ге салсаң, бул ордунан жылбайт экен. Мына жылбайт. Буну, короче, бирге түшүрүш керек экен. Бирде ордунан жылат экен. Анан кетип барат, бирде да жылбай калды. Короче, бирден ордунан жылат экен. Анан жолдон, походу, Д-ге салыш керек экен да. Эме, скажи волшебное слово экенби? Ооба, короче, коробкада иши бар. Мында анан майда чүйдө вложенияда көп эле бар экен, туугандар. Ауди, правый руль, автомат, баасы 150 000 сом болушу дейт. Кимге кызык болсо, Нурс автосалонуна келгиле, көрөсүңөр, по факту эле көрөсүңөр, туугандар. Түгөтүп туруп таштап кетипсиң дейт го. Короче, туугандар, по факту келип туруп көргүлө. Анан сүйлөшөбүз. Анан сүйлөшөбүз. Баасы 150 000 сом. Машина Нурс автосалонунда, номер 0556 23 20 70 номердебиз. Ассаламу алейкум.